Көрдүңүздөр атты, мына эми скоростьту көрүңүздөр. Айылдын улактарын тытат деди, мынакей, туугандар. Самолет экен жаныбар. Мына кеткенин өзүңүздөр көрүп турасыздар, узатып чаап көрсөттү, урдуруп көрсөттү. Эми көңүлүңүздөргө туура келсе, байланышасыздар. Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор. Биз бүгүн Кара Суу жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Маданият айылында турабыз. Маданияттан мына өзүңүздөр көрүп турган саяпкерлерден жакшы келишкен ат сатылат экен. Сиздерге маалымат сурап, жеткирип өткөнү келдик. Жеңиш ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кел. Аттын зору чыгат экен буюрса, бычымдуусу, табролуусу, келишкен мындай жоон жолпу ат чыгат экен. Эми бул аттын маалыматын берүүдөн мурда, 2 күн мурда Ягуар деген бир өспүрүм чыгардыңыз эле, ошонун маалыматын берип койсок. Ягуар Андижанга кетти. Ягуар Андижанга кетти. Ооба. Бул чыгарылышта эмне чыгат эми? Бул чыгарылышта ушул по кличка Золотой деген. Кайманаты Золотой. Аха. Канча жаштагы ат чыгат? 5 жашта. Жаш боюнча 5 жаш, эки асый. Породасы кандай? Породасы өзүбүздүн эле кыргыз жылкылардан. Кыргыз жылкылардан. Ооба, мына. Аннык. Тиштерин. Үстүнө эмес, сайда. Мына олдун былтыр сайда. Туяктары таза. Туяк төрт казыгы таза. Бою боюнча канча чыгат Золотой? Бою боюнча ушу 1.55. 1.55. Аха. Аттын эми улагы, үйрү кандай болду? Улагы жакшы. Улагы жакшыбы? Ушул жерде 3-4 айылды ойнотот. 3-4 айылды ойнотот улагыны. Мына көрүңүздөр. Дух вагон. Жаныбар, мына көрүп турасыздар, туугандар. Атта кайчы сезим жок. Жок. Оо, чыгып кетпең. Көрдүңбү? Ат кайтпайт. Ha десең чыгат да. Анан Жыйынга дагы ушундай киреби? ушундай ынтылып. Бул али Какканда ушу неме тура берет. Сыноодон өткөн да бул. Текшерилген. Текшерилген. Тени башына жебишине жооп бересиз буюрса. Жаныбар. Бул кайтпайт экен да жаныбар, а? Эчтеке кайтпайт. Баягы жеңилдиктери кандай эми бул? Жеңилдиктери жеңил. Кандай булактарга чабылган дедиңиз Золотойду? Теке булакка чабылып, теке булакка үйрөтүлгөн. Теке улакка чабылып, теке улакка үйрөтүлгөн. Бир жеңилдигин көрөбүзбү эми? Мына теке улакты тыткан Золотой чыгат экен, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Узак эле чаап көрсөтүп берип атат. Мына духуну көрдүңүздөр аттын, мына эми скоростьту көрүңүздөр. Айылдын улактарын тытат деди, мынакей, туугандар. Самолет экен жаныбар. Мына кеткенин өзүңүздөр көрүп турасыздар, узатып чаап көрсөттү, урдуруп көрсөттү. Эми көңүлүңүздөргө туура келсе, байланышасыздар. Айылдын башына чаап чыгып кетти. Мына кайтарып калды. Мына эл тараза, эл сынчы, Золотойго бааны бересиздер, көңүлүңүздөргө туура келсе, байланышасыздар. Мына кайра саяпкер мына коюп берди. Мына скоростьту көрүңүздөр өзүңүздөр. Келатышын байкаңыздар, туугандар. Эй, жаныбар, шамал экен, шамал жаныбар. Мына өзүңүздөр айтып коесуздар, мына аттын жеңилдигине кандай экен. Жеңиш ака, ат даяр экен да азыр, а? Ат даяр экен, токтотпой чапса болот экен. Токтотпой чаба берет алган адам. Алып эле жемин көтөрүп берип чаба берет. Эми бул Золотойдун баасын канча коесуз? Баасын угайлычы. Баасын жакын эле коем ушу. Жакшы бир ат кылам дегендер болсо, алып чаап ойносун. Сомго 250 миңге коем. 250 миңге коесуз. Ооба. Биринчи номерди ушул болду. Дагы бир өспүрүм чыгат дедиңиз, э? Ооба, дагы бир өспүрүм чыгат. Биринчи номерде Золотой болду, туугандар. Лайк таябаңыздар. А мына бизден алыстабаңыздар. Экинчи номердеги өспүрүм да чыгып калды. Өспүрүмдү байкаңыздар. Мына өзүңүздөр көрүп турган. Суогай келген темир көк өспүрүм экен. Эми маалыматына сиздер менен чогуу болобуз. Жеңиш аке, экинчи номердеги өспүрүм ушул экен да, жаныбар? Ооба, ушул. Эми мунун мындай токтотуп туруп, жакшы мүчөлөрүн тартайлы. Бунун эми породасы кандай, темир көктүн? Породасы аргын, орлов. Аргын. Абакандын аргыны деп келген. Орлов менен Абакандын аргыны деп келген. Ооба. Узундугу суагай экен жаныбар. Ооба. Жашы канчада болду эми? Бул өспүрүм деп калдык. Жашы таза 3 жаш, тишин көрсөтөбүз. Бышты, 3 жаш. Мындай токтотуңчу. Азобу бул азыр, э? Азоо, келген бойдон эми мынау эме болуп үйрөндү. Тишини бир ачып көрсөтүп коюңчу мындай көрүүчүлөргө. Тишини узак жакындан көргөн көрүүчүлөрүбүз бар. Тиши анык. Анык, 3 жаш. 3 жаштык анык. Кашка тиштерин бузуп тур да. Кылдыйбыз. Тени башы таза, туяктары таза. Климатташты, таза бар. Адаптация болду. Адаптация болду. Бою боюнча канча чыгат? Бою боюнча ушу 1,65 плюс. 65тин тегереги. Тегереги. Секен бастырыңчы мындай. Азоо дедиңиз, э? Ооба. Баягындай чар. Буга кайманат койдуңуз, койбодуңузбу эми кличканы? Кайманат койбодук, Расул өзүң жакшы кайманат койчу. Эл кое берсин анда, элге коелу, э? Эл койсун болсо, ооба. Азоо миниле элек. Миниле элек. Минип тарбия бериш керек. Жаңы келдиби бул? Жаңы келген. Самый главный, мындай жешине, ичишине, ден соолугуна жооп беремин дедиңиз мындай. Ооба. Тегеретип тартып коелу эми. Сыртка. Мына көкүрөктөрүн, кабактарын байкаңыздар. 65кө өлчөп алат алган адам. Так, мына туяктары таза дедиңиз. Баасын канча коесуң эми мунун? Баасын 300гө коем. 300 000 сом. 300 000 сом. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр, четке доставкалар. Доставкалар болот. Туруп беребиз. Номерлерди дагы айтып өтсөңүз. +996. +996. 555. 555 менен. 89 52 82. 89 52 82 номери менен байланышасыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышты жыйынтыктадык. Лайк басууну унутпаңыздар. Саламатта калыңыздар, туугандар.